Медикал Амир — заманбап жабдуулар менен жабдылган медициналык борбор. Биздин борбордон сизге керектүү дарыгерлердин баарын таба аласыздар. Ар кандай ооруларга карата анализ тапшырып, дарылансаңыз болот. Бизде үй бүлөлүк дарыгер, хирург, гинеколог, проктолог, травматолог, невролог, стоматолог, педиатр, терапевт, пластикалык хирург, флеболог, уролог, дерматолог, аллерголог, лор, ошондой эле клиникада геморрой, сүннөткө отургузуу, паховая грыжа жана пластикалык операциялар жасалат. Бала күтүп жаткан энелерди көзөмөлгө алабыз. Бүт ооруларга жана кош бойлуулук боюнча УЗИ өтө аласыздар. Биздин дарек: метро Марьино, Новочеркасский бульвар, 51. Метродон болгону 2 минуталык жол. Байланыш телефондору: +7 905 752 42 84, +7 967 108 40 84. Ооруба асыл мекендеш. Очень хорошая новость, что с октября месяца у нас получится самостоятельно стать на миграционный учет. Кыргыздардын регистрация маселеси боюнча, кара тизме маселеси боюнча жана выдворение, депортация маселеси боюнча. Ассалам алейкум, мекендештер! Биз азыр Москва шаарында, Россия Федерациясынын акыйкатчынын имаратында турабыз. Бүгүн жолугушуу болду, төгөрөк стол болду. Акыйкатчыга Орусиянын жана Кыргызстандын акыйкатчыга мекендештердин көйгөйүн бир сыйра айтып бердик, суроолорубузду бердик. Керектүү суроолорго жооп азырынча 100% ала элекпиз, бирок протокол жаатында бүт баарын сактап калышты. Менин оюмча, ошо кыргыздардын регистрация маселеси боюнча, кара тизме маселеси боюнча жана выдворение, депортация маселеси боюнча жана башка калган маселелер боюнча жоопторду алабыз, жыйынтык жакшы болот деген ойдобуз. Эң негизгиси, биринчи шаг, биринчи кадам бар, ал кадам жакшы жакка чечилди. Орусиянын акыйкатчысы ошо биздин диаспорага атайын бир кишисин бекитип берди. Эми правоохранительный органдар менен, башка кызмат менен, эгерде биздин мигранттардын укуктары бузулса, бул жааттан омбудсмен менен иштешип, акыйкатчы менен иштешип, жакшы жыйынтыктарды чыгарабыз деген ойдомун. Урматтуу мекендештер, Кыргыз диаспора кеңеши мамлекет тарабынан жана башка уюмдар тарабынан каржыланбайт. Ар бир жасап аткан иштерибиз өзүбүздүн чөнтөгүбүздөн чыгарган каражат менен иш алып барабыз. Ошол себептен жакында Кыргыз диаспора кеңешинин жааматы менен машвара кылып, бир фонд ачууну туура көрдүк. Ошол фондко салымымды кошом деген мекендештер, 50 рубль болобу, 100 рубль болобу, андан ашык болобу, баарына ыраазы болобуз. Номерди мен силерге айта кетейин: 2202 2062 1801 1323, Кубанычбек О деп чыгат. Жардамыңыздарга ыраазы болобуз. Силерге ийгилик, аман эсен болуңуздар. Кубанычбек Осмонбеков, председатель Совета кыргызской диаспоры. Здесь вот как раз таки очень хорошая новость, что с октября месяца у нас получится самостоятельно стать на миграционный учет. Иногда вот госуслуги, само предложение, к сожалению, оно не видит иностранные паспорта. То есть в этом смысле, мне кажется, нужно где-то что-то доработать. И далее, договор по найму. Госуслуги, если гражданин, допустим, прошел аккредитацию, соответственно, должен ли хозяин квартиры его подтвердить? И если через определенное время, допустим, не подтверждает, может ли, допустим, наш гражданин надеяться, что автоматом будет вставлен на миграционный учет? Это первый вопрос. Второй вопрос. По самозанятым. Мы понимаем, что миграционный учет на 3 месяца остается. Далее продлевается на основании трудового договора на 9 месяцев. Можно ли на основании самозанятого, потому что с 1 числа, 1 сентября входит новая поправка в законе о такси, где каждый таксист должен иметь статус самозанятого. И на основании него они могут продлить свою регистрацию. Если да, то каким образом? В данный момент зачастую эта практика не работает. То есть, к сожалению, на основании самозанятого люди не могут себе продлить. Далее, студенты РВПО. Когда мы услышали эту новость, тоже принялись воодушевлением, но столкнулись с такой проблемой, что студенты могут оформить для себя РВПО, к сожалению, только в государственных вузах. То есть частные вузы, которые получили государственную аккредитацию, к большому сожалению, не могут получить РВПО. И в этой связи ведется ли работа с вашей стороны, чтобы частные вузы тоже туда включить? Спасибо. Да, я думаю, что мы вот эти все вопросы обобщим и с вами проведем, дадим возможность Министерству внутренних дел, нашим специалистам, которые работают в этом направлении, проанализировать, промониторить ситуацию и выработать конкретные предложения. Так что мы наметим через пару недель такую встречу и ее обязательно проведем.